Сөз депутат Осмонов Айбек Жапаровичке. Рахмат. Чек. Урматтуу төрага, урматтуу Рысбек Жантаевич, сизге да. Билесиз, биздин сырткы карызыбыздын 50%ынан көбү ушул жолго кеткен, жолго алганбыз да. 2,5 миллиарддан жогору биз сырткы карызыбызды транспорт министрлигинен алганбыз жол куруу боюнча. Сизге суроо: мына түндүк түштүк альтернативный жол боюнча кайсыл жерине келди, канча акча которулган, кайсы канча километр бүткөн, ошол боюнча тагыраак айтып койсоңуз. Айбек Жапарович, жалпы түндүк түштүк жол долбоору беш фазадан турат. Буга үстүртөн айтып берсеңиз, канчасы акча түшкөн, канчасы иш аткарылды, канчасы калды, план боюнча канча аткарыш керек километр? Экинчи фазасы бүттү. Былтыр 12-декабрда министрликтин буйругу менен кабыл алынды жана эки эстакадалык мост жайгашкан жерлери. Быйылкы жылы Көк Арт ашуусундагы туннель казылып атат, берет эле да бул жерде. Келишим боюнча кайсыл убакытта бүтүш керек эле? Эми жана айтып кетпедимби, беш фазага бөлүнгөн, ар бир фазанын өзүнүн бүтүү мөөнөттөрү бар да. Кайсы жылы башталганын билесизби? 2000 Урматтуу Рысбек Жантаевич, сиз ошол жерде Минтранста орун басарсыз да. Сиз ошол кайсы жылы башталды, кайсы жылы бүтүшкенин билбесеңиз, бул туура эмес, уят болот биринчиден. Экинчиден, мен сизге айтып коеюн, ошону биз баштагандан кийин карызга алып баштаганбыз да, билесиз, Кытайдан акча алып баштаганбыз, абдан чоң суммага баштаганбыз. Баштаганда дагы бирок ушул күнгө чейин депутаттык комиссия түзүлдү да, бир эки жолу түзүлдү, аягына чыккан жок. Анткени ал жерде көптөгөн артында биздин чиновниктер турат. Жана ошондой эле өзүңөр билесиңер, мына депутаттык комиссиянын эмне үчүн аягына чыкпай калганына себебин дагы. Мен сизге айтарым, ошондой чоң чоң жолдорду биринчи бүтүрүшүбүз керек. Президенттин өзүнүн дагы сөзү бар, билесиңер. Бир областтан бир областка же болбосо бир райондон бир районго же бир шаардан экинчи шаарга чейинки болгон жолдорду биринчи карагыла деген. А бул деген, өзүңүз билесиз, азыр Ысык Көл, Нарын, Жалал Абад, Ош, үч төрт областты бириктирип турган чоң жол да. Ушуну көзөмөлгө алсаңыздар, себеби эгерде ал иштеп кала турган болсо, биздин жүргүнчүлөргө эле жакшы болот.